Саламатсыздарбы, урматтуу, сүйүктүү биздин телекөрүүчүлөр. Эфирде таң манай берүүсү улантат, студияда Кайрат Кенжебаев. Ошондой эле кесиптешим Элиза Балбакова. Саламатсыздарбы, сиздер менен улантабыз. Келиңиздер, кесиптештер, майрамыңыздар менен. Кандай экен эртеңки программаны алып барган Кайрат мырза? Аябай эле олуттуусуңар го ушундай эле. Саламатсыздарбы депчи. Биринчиден саламатсыздарбы. Саламатсыздарбы. Таң манай берүүсүнө келгенибизге абдан кубанычтабыз. Кош келиңиздер. Алыстан келиптирсиздер. Аркы бөлмөдөн эле бери басып келдик деген жаңылыктар келиптирсиздер. Эрте менен эрте эфирге чыккан кандай экен? Таңытпай келиш керек экен, даярданыш керек экен, машакаты окшойт. Эрте укташ керек экен, ошонусу да бар экен. Биз кесиптештерибизди көрүүчүлөргө тааныштырып өтсөк, Кайрат Кенжебаев күн жүрүш маалымат программасынын кабарчысы жана ошондой эле диктор, Элиза Балбакова учурчак программасынын алып баруучусу жана ошондой эле жаңылыктар бөлүмүнүн кабарчысы. Негизи сиздер жаңылыктарды алып барып, ушундай олуттуу программаларды, социалдык маселелерди эфирге алып чыгып келесиздер да, анан азыр кандай болот анан негизи эртең мененки программага негизи эле келген? Эми келгенде баягы биз убактыбыз кечинде башталат да. Авторда учурчак программасын айтып кетейин. Кечинде баягы социалдык саясий маселелерди көтөрүп чыгабыз. Анан маякта бир 2 күн, 3 күн мурун даярданып баштайбыз. Суроолордун баарын түзөбүз. Анан кечкисин конокторду чакырып, анан бир жарым саат калганда эле отуруп даярдап сүйлөшүп алып анан баштайбыз да. Убакыт кененирээк айтканда салыштырмалуу. Анан таң атпай эле келип эле кирип кийинип келип эле эфирге түзөсүңөр. Жакшы. Жакшы. Анан сиздер баягы олуттуу программаларды алып барасыздар да. Деги эле ушул программаны алып барууда диктордук жөндөм, деги эле биздин азыркы жаштарда бизде баягы журналист болом деген, диктор болом деген, алып баруучу болом деген жаштар аябай көп да. Анан айтып берсеңиздер, мыкты диктордун сапаттары кандай болуш керек? Мыкты журналисттин алып баруучунун. Сиз айтпайсыз, кесиптешим, мен сизди улам. Эми баягы мыктыбыз аябай эле көп эмгек сиңирип коет деп айтуудан алыспыз. Эми баягы биз да өз-өзүп мына иштеп келеатабыз, башка каналдарда иштедик, бул жакта да мынакей колубуздун күчүбүздүн жетишинче аракетти кылып программаларды алып барып жатабыз. Эми баягы бара бара адам сүйлөй сүйлөй чечен болот дегендей, бара бара баарын көнөткөндө көрөткөн ар кандай учурлар болот. Бир программаң экинчи программа окшошпойт. Бул программада калбай айта албай калган, көтөрө албай, ачып бере албай калган нерсеңди кийинки программада ачып берейин деп, элге жеткиликтүү кылайын деп аракет кыласың. Ушул жагынан баягы бирин салыштырып отурасың, анан кесиптештер айтат, мындай кылалы деп пландайбыз, бул маселени алып чыксак актуалдуу депчи. Кеңеш бизге бармак оорубайт дейт. Ошол себептен баягы Элиза экөөбүз башка кесиптештер менен кеңешип бир актуалдуу маселелерди алып чыгабыз, аларга материал даярдайбыз. Анан ушул эң негизги эле максатыбыз, биз ошол программабызда баягы коомдогу орчундуу көйгөйлүү маселелерди талкуулап элге жеткирип берүү болуп саналат да. Элиза, сиз негизи орус тилдүү журналистсиз, орус тилинде эфирди алып барасыз да. Анан негизи эле ушул телевидениеге, журналистикага кантип келип калдыңыз, ошол боюнча айтып бересиз? Рахмат. Мен чындыгында орус тилдүү журналистмин, ошон үчүн бир аз кыргызча сүйлөгөн кыйыныраак болуп атат, анын үстүндө түз эфир да болуп атат. Негизи эле мен журналистикага 4 жыл мурун келгем, телевиденияга. Анан окуп, чоң окуу жайда журналист кесибине ээ болуп, анан баштаганда эле ошо телевидениядан баштагам. Бирок негизги өзүм кыялым кичинекей кезимде бул радиодо иштегим келчү да, бирок ал максатым ишке ашпай калды да. Бирок телевиденияга киргенден кийин кетким келбейт экен да, ушундай жери бар экен. Ооба, ошол жери бар, чалбай каласыз. Чыга албагат экен. Эмнеге деп ойлойсуз? Билбейм, телевидение бул өзүнө тартат го дейм, бул ар бир телевиденияда иштеп көргөн адам бул телевидение жашоосу болуп калат окшойт да. Анан күнүгө эле ошол телевидение менен аралашып, ар кандай адамдар менен кезигесин, кызыктуу адамдар менен кезигесин, дос күтөсүн, анан өзүң дагы өсөсүн, көп нерсени билесин. Ошондуктан телевиденияда иштеп калганыма мен аябай сый муктанам да. Сиз орус тилдүү мен деп айтып атпайсызбы? Бирок бир жолу кыргыз тилинде учурчак программасында алып барганбыз. Биздин журналисттер, биздин кесиптештер ушундай универсал адамдар десек болот. Ал эфирден да айтып берсем болот да. Анда Кайрат Кенжебаев кесиптешим как раз мындай орусча айтканда подвел, келбей калган. Сиз чыгышыңыз керек болчу. Ооба, бул күн Кайрат мырза чыкмак да, анан начальстводон айтты. Айла жок.
Ооба. Выбор берген жок мага айтты, сен чыгасың, анткени жумуштары чыгып калыптыр депчи. Анан чыкканга туура келди, ошол күнү айткан мага. Кайрат байке айтсаңыз, баягы орчундуу суроолордон берейин. Орчундуу деле эмесби негизи. Бүгүнкү күндө баягы кыргыз журналистикасында бир гана ошол журналистика тармагын окуу жайда окуп бүтүргөн журналисттер эмес, башка кесипти окуп бүтүргөн журналисттер деле журналист болуп жүргөнчө болот да. Деги эле журналистика ошол журналистиканы окуп бүтүрүш керекпи? Ошол шартпы же талант болсо иштерсе боло беребе? Эми бул негизгиси аракет, анан талант болуш керек го дейм да. Ал жерден сен кандай кесибиң бар, кандай диплом бар, бул эч кандай эле роль ойнобойт. Анткени ушул жерде эле көрүп отурасыз, математика кесибинде же болсо инженер болгон кесибинде, бирок жакшынакай эле болуп журналист болуп жүргөн кесиптештерибиз бар. Ошондуктан мен ойлойм, сөзсүз эле бир кесиптин ээси болуп журналист болуп келип анан ошол билимди алып келип туруп анан телевиденияга келиш керек депчи. Ошо кошумчалар чыгы болсо кетип берет да. Менин оюмча каалоо да болуш керек да. Эң биринчи бул каалоо. Эгерде адам кааласа, анда ал журналист болуу менимче оңой эле болуш керек. Оңой эмес, эми бирок ошол катуу кааласа, ушул чөйрөө менен жашаш керек деп ойлойм да. Аракет керек. Сүңгүп кирип жашаш керек да. Эми кесиптештер, биз билебиз, түз эфирде сиздер иштей алып барасыздар учурчакты, жаңылыктарды, анан албетте кызыктуу учурлар болбой койбойт. Сиздердин тажрыйбаңыздарда кандай окуялар болду эле? Азыр аябай жакшы болуп калды, ал жарым саат болупчу учурчакчы. Анан баягы бир саат болуп калган учурлар болду. Көпчүлүк программалар бир сааттан да. Анан бир саатка келгенде баягы жакшы сүйлөгөн конок болот, койдой момун жоош конок болот. Сүйлөгөн. Анан сүйлөгө берсең балыктай болуп жооп бербегени болот. Анан ушинтип келип бир байкебиз келип калды, анан суроо берет. Мен болгон даярданган бүт суроом, оюма келген суроом баары 20 мүнөттө бүттү. Алды да дагы 40 мүнөт бар. Эмне кылам? Тердеп кеттим да, эмне менен бүтөмүн деп. Тептеп чойдум, ары бери кылып отуруп, анан 35 мүнөткө жеткенде оператор ары карап жүргөн айтты, мен болду дедим. Бүтүрөм болду. Мен болду. Чыдай болду. Түшүнүүчүлөр болот. А көрүү болот, мисалы бири бирине сөз талашып сени уктурбай салат да. Мисалы бир эжекелөөс келет, укук коргоочу эжекелөөс аябай сүйлөгөн жакшы көрөт эмеспи? Ооба. Аларды башкара албай каласың да, токтотуңуз, кое туруңуз, буга сөз берели дегенче болбой эле. Анан бүткөндөн кийин дагы көбүрөөк кылып койбойт белеңер деген учурлар болот да. Менин учурумда эме болгондо, ошол эле учурчак программасын алып баратканда, баарыңыздарга эле белгилүү болуш керек, Алатоо ресторанында жана уулануу боюнча тема болгон э. Ошондо эки кудааны чакырганбыз да, ошол конокочу. Анан эки куда жаңы эле куда болуп атса, бир аз эфирге чейин мындай выпили немножко. Анан спирттик ичимдигин ичип алыштыр да, анан эфирге ошол бойдон эле келип алыштыр да. Аны биз байкаган деле эмеспиз, мындай байкалган деле эмес да, биякта иштеткан балдарга. Анан кирип алып экөө аябай тойлошкон да эфирдин ичиненчи. Анан баягы теманы унутуп калып, отравленияны эфирден куда, чоң куда ары бери басып, ушундай учур болгон. Биз студийный операторлор токтото албай калганбыз, алагайбызчы түз эфирден. Ал улам туруп, улам байкесин отургузуп, анан көрсө ошол бир аз ичинде бар экен да. Анан биз студийный оператор жетишпей, абдан мен ведущий катары өзүмдү жоготуп ийгем да ошол жерденчи. Көрсө чын эле эки кудага эме болуп калыптыр. Майрам улам кетиптир да. Учурчак программасы бул баягы өлкөбүздөгү көйгөйлөрдү алып чыгасыздар да сиздерчи. Анан көйгөйлөрдү алып чыгууда баягы чыр чатактарды алып чыгасыздар. Мындай коркутуу үркүтүүлөр болобу эфирден сырткары? Телефон чалуулар, эмнеге монтип койдуңар эфирде? Кандай болду деген сыяктуу? Болот албетте. Нааразылыктарын айткандар болот. Ошол эле коноктордун арасында сен бул жака тартып койдуң, атайын кылдың деп чыгып алып дооматтарын айткан болот. Эми ал эфирден кийинки нерсе болуп атпайбы? Эфирге чейинки нерсе да бар да. Эфирге чакырып атканда жалдырайсың көбүрөөндөн келип берип койгулачы деп. Мамлекеттик кызматтар бар. Эми алар биз жеке канал болгондон кийин биз эки жакты тең чагылдырып беребиз да. Ошол себептен баягы келгенден корккондор болот. Анан бир жумалап артынан жүгүрөсүң, чаласың, байкелейсиң, баарын салып, ыкма салып эптеп чакырып аласың. Чакыргандан сен бул жака тарттың деп кайра бизге дооматын коет да. Андай учурлар да көп болот. Дикторлор эфирден абдан мындай катаал, өздөрүн кармаган, эмоциясы жок адамдардай көрүнүшөт. Жашоодо кандайсыңар? Ушундай элебиз. Ушундай эле биз учурчакка үчүнчү күндөрү чыгабыз. Мындай жума баянга чыгабыз. Кишилер менен учурашканда дагы саламатсыздар, урматтуу. Жок, жок, жок. Салам алейкум деп. Эфирдин өзүнүн сүрү бар да. Анан ошондой улуттуу темалар чыгарганда чын эле өзүнүн сүрү бар. Анан мындай перевоплощаешься да, орусча айтканда ошол ролго кирип кетесиң. Анан жашоодо андай деле студияны аттаганда эле башкача кайрат мырза болуп кетет.
Қарат Мұржа менен Элизаның қандай тамаша көй екенін жақсы білеміз. Анан жаңылықтарды алпарған диктолардың көпшілігі Қайрат Мұржа. Елге баягы албетте маалымат берип жатып, ошол маалыматты баягы өзүнөн өткөрүп балким эмоциясын кармай албай калган же күлүп жиберген билбейм. Ушундай учурлар болобу негизи эфирде? Болот, калкып кеткен учур болот, күлүп жиберген учур болот. Ар кандай учур болот да. Жөтөрүп жиберген учур болот, э? Суу ичип атсаң тарп жиберген учур болот, ар кандай болот, ушунда жакшы чыга албай каласың. Ерже күлүп жибересиң, ар кандай учур боло берет да. Негизи баягы журналистикада ушул дал ушул көйгөйлөрдү алып чыгып атканда, силердин көз карашы менен жөнөкөй элдин көз карашы такыр башкача болуш керек да. Силер бир көйгөйдү көрө билишиңиздер керек. Деги эле ушул боюнча биздин жаш журналисттерге кеңеш берип кетсеңиздер да, жаңылык тандоодо кандай кылып тандайсыздар? Мисалы, жаңылык тандоодо биз алдыда биз ошол материалдарды жасайбыз да, мисалы сюжеттер жасайбыз. Ошонун арасынан карайбыз, кайсы актуалдуу болуп атат, YouTube'тан мисалы көрүүчүлөрдүн саны канча болуп атат, кандай ошол эки комментарийлер жазылып атат. Аны коомдо талкууга алынып жаткан маселе болсо, ошону алып чыкканга аракет кылабыз да. Биз негизи редакция менен элге жакынбыз деп айтсам болот да, мындай элге элдин көйгөйлөрүн чыгарганга аябай аракет кылабыз да. Анан элге жакын элдер ошончо бизге көп кайрылат чындыгында. Бул проблемамды же буну чыгарып бериңиз. Мамлекеттик кызматтарды жактай бербейбиз. Ооба, ушундай. Биздин каналда, New TV каналында жаңылыктар саат сайын кыргыз тилинде жана орус тилинде эфирге чыгып турат. Анан силердин редакция жөнүндө айтып берсеңиздер, канча адам эмгектенет, канча кабарчы иштейт саат сайын жаңылыктарды алып чыккан, кандай негизи элечи? Биздин редакцияда 5 кабарчы орус тилинде, 3 кабарчы кыргыз тилинде. 4 кабарчы. 4 кабарчы. 4 кабарчы иштейт, анан продюсерибиз бар. И редактор Акылай Акыналиева продюсерибиз, редактор орус тилинде Руслан Харизов деген кесиптешибиз. Анан саат сайын чыгат чындыгында 12:00 башталат и ошону менен саат кечки 9:00 чейин саат сайын биз жаңылыктар берип турабыз. Ооба. Негизи баягы журналисттерде баягы кумурскаларга салыштырып карап көрсө болот да, эртең менен эрте пландап алып кайсыл жакка барыш керек жаңылыктарды эртең менен эрте чыгып кетесиздер, анан жаңылыктарды алып алып келип бул жактан набор болгондой элечи кайра элдерге ошол нерсени көргөзүп берип жеңилдетип элдерге түшүнүктүү кылып көрсөтүп бергенин бул сиздерсиздер албетте. Жогоруда кесиптештерибиз Таңманайды алып барып көрүшпөдүбү? Мен азыр идея бар, Кайрат мырза жаңылыктарды кантип алып барыш керек деген азиретке үлгү болуп көрсөтүп берсе. Мен көрсөтүп берейинби? Ооба, сен алып барып көрбөйсүңбү жаңылыктарды? Жаңылыктарды. Кайрат мырза биринчи көрсөтүп берсин, жаңылыктар кантип башталат? Кандай баштайт чын эле? Кантип башталат эфир камера бул жакта? Учурчактуу же жаңылыктарды? Учурчак жаңылыктарды. Жаңылыктарды. Жаңылыктарды эми ар бир тематикага жараша сүйлөгөнү билиш керек. Анан көп күлөргөн болбойт, болотту өзүң айткандай. Ошол жерин азирет кыйналып калса керек. Болотту алып барыш керек ар бирчи материал. Ошону алып барып бир теманы айтып берип атканда ошол окугандай эмес, ошону билген адамча айтып бериш керек да. Сөзүн мисалы ушундай болгон экен деп баягы тытыратып окуп кете бербей, баарынча токтоп, интонацияң кармап, айтчу жерин катуураак айтып, кичине токтоочу жерин токтоп, ушундай кылып айтып бергенге аракет кылыш керек да. Ошондой аракет кылып көрөйүн. Анда мен азыр баштап көрөйүн э жаңылыктарды. Күн жүрүш программасын баштайбыз азыр биз. Силер даяр туруңуздар. Олуттуу болобуз, күлбөйбүз, Таңманай эмес. Жашоо болгон эле. Мен жокмун. Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр. Ободо күн жүрүш программасы алдыда жаңылыктардан кыскача. Болот бекен чын эле, болот бекен жаңылыктар диктор болсом болот бекен. Окшоштуу аябай. Жакшы кесиптештер, дагы бир ирет майрамыңыздар менен. Рахмат. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Студиябыздын эшиги ар дайым ачык, келип туруңуздар. Сиздер биякта отурсаңар. Студиянын аябай кооз келди. Ооба. Чоң рахмат. Күн жүрүш маалымат программасынын диктору жана журналист Кайрат Кенжебаев жана ошондой эле Учурчак программасынын алып баруучусу Элиза Балбакова бизди конокто болушту. Рахмат. Чоң рахмат сиздерге. Майрамыңыздар менен. Алдагы майрамыңыздар менен. Чоң рахмат. Сиздердин дагы. Ал эми биз болсо Таңманай программасын улантып жатып, дал ушул таңкы программа кимдер тарабынан жана кантип даярдалат алдыңкы сюжетте көрөбүз.